Эфирде Карачай Черкес Крал Телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Көп болмай Карачай Черкесияны башчысы Темрезаны Рашид республиканы сокталарыны крал аттестацияга калтырланууну үсүбла кеңеш бардырган эди. Аңа правительствонун чилерлери РСН Шымал Кавказ Федерал округта толуу эркиликтик элечисинин аппаратыны баш федерал инспектору Дральчиков Игорь, республиканы ич иштеринин министри Трифонов Игорь, шаһарда МДА Ставрополь крайда специал связь управлениянын бөлүмүнүн тамадасы Казаков Анатолий, районлор менен шаһарлардын башчылары, энергосбережение менен связь предприятиялардын тамадалары Халиудин Владимир менен Михайлович Владимир кошулган эдилер. Кеңешни ача республиканын башчысы ЕГЭ экзаменлерине асуулу этерге, РСН законундача экзаменлерин көздөгөндө ар бирине бирче таплакла курал мадарла этилерге керектигин четкен эди. Көп болмой Карачай Черкес Республиканын премьер-министри Озаф Аслан республиканын правительствосунун көздөгүлүү кеңешин бардырган эди. Анда 25 суроого карадыла. Кеңештик көздөгүндө республиканын финанс министри быйыл биринчи кварталда бюджеттин толтурулуунан доклад эткен эди. Республикан бюджетинин ачкасынан эм алга крал программаларын кайрылдырыча берилгенди. Артыксыз да бек кралны президентинин май указларын кайрылдырууга деп черткен эди республиканын финанс министри Элкалан Рустам. Андан соро да министрлердин кабинетинин чилерлери быйыл биринчи кварталга Карачай Черкесияда баш социал демография каумлага түбөн кечинмекликни өлчөмүн бекитирге деген постановлениянын проектин алган эдили. Ол проектке көрө иштерге мадары болгонлардын ар бирине түбөн кечинмекликни өлчөмү 9094 сом болады. Андан соро да жыйылууда республиканын промышленностьда сатуу алуу министри Аргунов Мурат 2018-2020 жылдарга республикада промышленность сатуу алууну транспортла связаны айынуу деген постановленияга түрлөнүүлө кошорго керектигин айткан эди. Ол алынган постановленияны проектине көрө ол программа кесилери жүрүй алмаган каумга транспорт инфраструктураны ийлендирүү болукту. Ол жумушуну бажарыр үчүн кесилери жүрүй алмаган каумла эмда инвалидлеге жороланган потребительский рынокны предприятияларын аслам этере керекти. Андан соро да алле каум жамагатла иштерче подведомственный организацияланы билимли кулукчуларын санын аслам этере керекти. Андан соро да кеңеште башка маганалы суроолорунда сүзгөн эдилер. Каханша бир сейрлик жанса сүйгөн көздөмүн да кубатлы аяк чөп сындырмай жүрүмө абынмай сүймеклик эткен так канатлы арыл шансаңа күн чачар саңа мени жүрөгүмдө учуну алмасам төзмейме сен алай аруса жүрөккө асуса дүнья жарык сени көзүңдө арылышар саңа күн чачар саңа мени жүрөгүмдө учуну Аман түшлерімді көрем
Sana dönet almay süzeme Sadışla da çüzüp koyalım ayma yüzü Aşkı murat kelet görme Ayrılmışlar sana gün çaçar sana Beni cüreğim de uçunur Ben seni süyemem ben sensiz ölemem Aman düşlerimde göremem Карачай Черкес Республика «Ночь музеев» деген акцияға энтеда қошылды. Ол бұйыл шедевры из запасников деген темаға аталлықты. Акцияны тамаланда республиканы жамағаты бұла келген қонақла Карачай Черкес тарих культура бұла табиғат музей қазырлаған көрмішіле бұла экспозициялаға, Кавказ аушыланы қорулағаланы музей ескертмесіне, әмді Қырымшамғаланы исламны музей үйіне хақсыз қарарға болуқтыла. Быйыл Карачай Черкесияда Эресейн Талай регионы була бірге «Ночь музеев» деген акция майны 19-дан 20-сына дәрі барлықты. Ол күлледе иңгер сағат 5-тен кеші сағат 10-га дәрі регионы қауым музей учрежденияларына хар кімді хақсыз керіп қарарға болықты. Бұ акцияның тамалында Карачай Черкесияда заманны зауқлы ашырыша, білім алырыша ұлы программа хазырланғанды. Шау жолу болсон озон ем жарым Сынамасын бо жашауда жарлылык Болсон күгін чуак күллерин жарым Насып болсон сен жашауда сынарым Көгін ачық көклерің жарық Оғыр сәби болсын саңа туларық Жашын е қызды айырмай мажан болсын Қияу сақат сынамасын сау болсын Жашау зауықта Инананға атама сауықта Біз жашайбыз Керті жашау зауықта
sizge katılmasın ajan. Üzüğünün bereketin ketmesin. Nasıl büyüş sana azlık etmesin. Canın sağda nasibin tolu bolsun. Сыбын толу болсун. Аллах берет, еткен моратын толсун. Атан анан болсун узак өмүрлү. Аурумайын болсун бетлери нүрлү. Инананга жашайбыз, эрте жашау заокта. Инананга, атама саулукта. Биз жашайбыз, эрте жашау заокта. Биз жашайбыз, эрте жашау заокта. Быйыл январь була март айлада Карачай Черкесияда регионал законга көрө 3 неде андан аслам сабийлери болгон үйдөгүлөргө 10 гектардан аслам жерини үй орунлуга бергендир. Быйыл алынган республиканын райондору ва шаарларында үй орунлуга 131 көп сабийли үйгө берилгендир. Январь була март айлада үй орунлуга берүүдө Черкес шаар алчы болгонду деп билдирген деле республиканын мүлк министерствосунан. Көп сабийлери болгон үйдөгүлөргө үй орунлуга берүү деген республиканын законуну тамагында 2012 жылдан баштап 195 гектар жер болгонду. Андан 1740 көп сабийли үйдөгү үй орунлуу болгондулар. Белгисизче ал законуну республиканын парламентарийлери 2012 жыл акыр кере окууда алган эдили. Жер участокторуна энчи үй ишлергене да мүлк курарча бередили. Алгаракта республиканын башчысы Темирзан Рашид кырал колдукчулардан бул жумушту үстүндө жооптуу болурларын излегенди. Эмда республиканын правительствосуна көп сабийли үйдөгүлөргө үй орун берүү ишин улуу контролдо тутарга керекти деген жумушун да берген эди. Жашларына таулага өз эллеге миңи тауга кооганна мартларына жашларына таулага өз эллеге миңи тауга кооганна Аллах сакла милletimi бу судан сен айырма ачык көктөн намыстан сен айырма бизни кирсиз хавада Чекунда эжи өткен кобаннан Сен айырма бизни кирсиз хавадан Кечекунда эжи өткен кобаннан Келген сабилени сен сакла
қарланы, сен сақлағын адамманы қар қайда. Намазлыққа түрт білдені қарланы, сен сақлағын адамманы қар қайда. Астрахан областта асулу койлаба эчкилени 19-чу бүтө эресей көрмүшү ачылганды. Карачай Черкесияда ары кесини регионда өстүргөн карачай тукумдуу койлорун элткенди. Алай була республикада 4 репродуктордун маллары болуктула. Ала Агролаба племзавод, Махар племзавод, Заря 1 племзавод, Чотчаев ООО деген фермер мүлк. Палайда чектирге тийиштүүсү бүтө эресей көрмүштө карачай тукумдуу койлор талай кубоклабы алтын медальга тийиштүү болгондой турадылар. Анын дышында да бу көрмүштө жүнүнү жараштыруу менен халык производствону эткен карачай Черкесиядан Квест А деген предприятие кесини продукциясын көргөзүлүптү. Көрмүшкө эресейнин 20 регионунан предприятиялар кошулгандылар. Анда семинарлар, илмий практика конференциялар, миллет арбазданы конкурсу, суратлоо коллективлени концерти, ат чаптыруула, кой кыркоочуланы чемерликлерин көргүзүү, эмда түйөлөнү чаптыруу болуктуу. Эмиги мүлкле дипломла, кубокла, сыйлы савгала алыктыла. Бул бүтөө эресей көрмүш майны 14-түндө башланып, майны 19-на дере Астрахан областынын Яксатова деген элинде болуктуу. Эресейнин талай регионунан Карачай Черкесиянын башчысы Темрезаны Рашиддин өчүнө аталган эркин тутуштан 3-чү ачык турнирге 200-дөн аслан спортчу кошулганды. Ол Уруп районуну Преградна станциясында физкультура саулык берген комплексинде болуп өткөндү. Регионлар арасы турнирини ачылуу көздөгөндө бул спорт мероприятияны курганлар келген конокторду республиканын башчысы Темирзан Рашиддин атынан республиканын халык жыйынынын председатели Иванов Александр алкышлаган эди. Республиканын парламентине спикери спортчуларга жетишимиле эрешүүлөрдө хорлом тежеди. Анын дышында да 3-чү турнирин ачылууна сыйлы конокло болуп республикада Минспорттун, Минсельхоздун, Минтуризмдин тамадалары, эмда район була администрациялардын келечилери була, Карачай Черкесиянын белгилүү спортчулары, эркин тутуштан эресейнин мактаулуу тренердери да бар эдилер. Турнирге Москва областтан, Краснодар областы, Ставрополь крайлардан, Адыгея, Дагыстан, Кабарсы, Малкар, Чечен, эмда Карачай, Черкес республикалардан 2001-2003 жылдарда тууган спортчулар кошулгандылар. Спортчулар 12 түрлүү ауырлукка тутушкандылар. Турнирде хорлоголла, грамотала, медалла, кубоклабла, ачка үчлү алдылар. Эрешүүлөрүн эсеби менен республиканын башчысынын өчүнө команда зачет менен Уруп районунун командасы ээ болду. Ол команданын баш тренерине өчке биздин кралдын мешнасын салга эттиле. Андан соңра да мешналаны эркин тутуштан эресейни чемпиону Дулалана Рустамбла, аны тренери Хобиляны Ахмат алдыла. Биз муну була бүгүнкү радио берүүбүздү кошайбыз. Аны бардырган Жанкөздөн Токтор, звукорежиссер Кобалданы Ансар. Эсен калыгыз.